Ассалам алейкум, Тамчы айылынын тургундары! Мынакей, Манас көчөсү жол жак беттеги мусорларды, мынакей, таштарды алып, жолду тазалап атат. Мынакей, 3 мүчө чыкты жана ошондон эле сырткары толтура таш, ар кандай нерселер чыкты. Эми бул биз ушундай челлендж баштайлы деп атабыз. Ошо биз жол жак беттеги мусорларды чогулттук. Эми башка ушу Тамчы айылындагы башка көчөлөр, ушул челленджди улантып кетиңиздер. Биз мына ушунча мүчөк чыгардык. Эми сиздер дагы ушул челленджди улантып, өзүңүздөрдүн эшигиңиздердин алдыңыздарды, бүт ошол кошуна баардык жерлердин тазалап, ошол челленджди алып, баарыбызга улантып, ушу буюрса, Тамчынын тазалыгын сактайлы. Баарыңыздарга чоң рахмат. Мынакей, бул жакта ушул балдар менен иштедик. Бул жашоодо таза жолду танда, мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Охо, өкүнбөйлү өткөн ишке кайра. Охо, кур дүйнөгө берилип байланба. Охо, атың өчпөй жашап кылымдарга. Охо, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктө нур барда. Жарык болуп күн нурундай тийсең, жан дилиңден бул жашоону сүй.